Ассалам алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз, тактап айтканда, Кара Таш айылдык аймагынын Чечме Сай айылынан салам айтабыз. Чечме Сайдан бир жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат? Мына тор атты байкаңыздар, туугандар. Аттын маалыматын сиздерге жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атты көрүңүздөр. Мына өзүңүздөр байкагандай, бир жакшы сындуу ат деген. Ээси Мурат маалыматты берет буюрса. Мурат, ассалам алейкум. Валейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Зор, шүгүр, өзүң. Ат сатууга коюлду буюрса. Атты сатууга коюлду. Токтотчу эми атты, бир мындай ушундай аттыр, бир мүчөлөрүн тартып алайлычы, токтот. Кашкалары дагы бир башкача го аттын, кабак кашы мындай өзүнө жарашкан. Аттын такалары жок экен, э? Такалары жок, атты эми токтоттук да. Ат эми токтоду беле? Атты ушу 1,5 жыл болду жездемде да бучу. Анан ошол өзү Россияга кетип, токтоп турган экен. Мен алып келгениме бир 10 күн болду да. Казыктары таза, туяктары өзү. Аттын бар жогу жакшы. Эч айыбы жок. Бериптир мына башка. Наракка бурчу эми, мындай үстүлөрүн тартайлы. Аттын эми жашы канча дагы жаш? Аттын жашы 6дан 7ге, 6га толду. 6. Жаздан 7. Кийинки жазга 7. Таза карабайыр ат. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Бою канча чыгат эми? Бою ушу көз чама канча, 65ке барабы, барчы. 60 жогорураак да. 60тан жогору. Азыр така жок, 63 ошондой, э? 63, 64. Арыгыраак. Ат эми Такалары суурулуп, багууга кирген экен да жаныбар, э? Жээлеген, жесе ушунча кошот да буга. Кошот дагы. Секин бастырчы эми, мындай чаткаяктарына атты жакшылап байкаңыздар эми. Көрүп ала берет да. Атты чабып көрүп алалы. 1,5 жылдан бери бир кол Бир кол ошо. жакшы жүргөн болсо, эми мунун улагы кандай болду аттын? Улактары жакшы. Улактары жакшыбы? Кандай жыйындарга салынып чабылды? Билбейм, өзү чабып аткан, сатып бер деди да, алып келип чыгардык да. Сатып бериш керек. Сатып бериш керек, акча керек экен. Мынакей, атты көрүп турасыздар. Азыр чабып көп кыйналбайт экен, э? Така дагы жок экен, бир кой берер, таза мына бир кой берер. э? Ушул тер экен да, жеби тишине жок, э? Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу аттын? Жок, андай өнөр жок. Андай өнөрлөрү жок. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Кличкасы барбы, жокпу аттын эми? Кличкасы эми тору да. Тор ат эле. Тору. Коер, коер. Күлүк. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар, атты маалыматты, калган маалыматты ээсинен аласыздар, номерлерин. Азыр аттын баасы кандай болду, чогуу сиздер менен угабыз. Такасы жок болсо дагы, мына сиздерге көрсөтүп берди чабып. Токтотчу атты эми. Бул токтот эми, ушундай токтотуп турсаң, эми баасына дагы токтолойлу аттын. Баасы канча болду аттын, тору аттын эми? Аттын каны таза да, кара тамырлары чыгып. Аттын баасы эми 4,5 миң дейбиз да. 4,5 миң доллар. Жаш 6да. Жаш 6да, кайра баягындай укпай калгандарга, түрдүрүп көргөндөргө. Атты келип чабып көрүп ала берсин. Мынакей, аттын баасы айтылды, тору аттын. Дене мүчөлөрүн дагы жакындан тартып көрсөтөбүз. Эми номерлер канча менен? WhatsApp'ты 990 менен. +996 990 менен. 02 02 98. 02 02 98 номери менен байланышасыздар биз. Связь номер 75 менен. +996 775 менен. 46 50 50. 46 50 50 номерине байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Улак сезондо кандай? Башка цена болот да. Улак сезондо башка цена. Мынакей.